Урматтуу телекөрүүчүлөр, Ош ТВ телеканалы болсо дагы да болсо майрамдык эфирин алдыга карай улантууда. Бүгүн биз майрамдык эфирде майрамдык шаң менен сиздердин үйүңүздөрдө конокто болуп жаткан болсок, ал эми Ош ТВ телеканалынын төрүндө конокто дагы кадырлуу, сыйлуу биздин коногубуз келип орун алып калган убагы. Демек сиздерге тааныштырабыз. Демек, урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн биздин студияда конокто Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти. Ошондой эле Ак таңдай акындар уурдусунун негиздөөчүсү, Теле долбоорунун автору, ошондой эле Алтын кулмуз байкесинин негиздөөчүсү, уюштуруучусу, ырчы, оончу, аткаруучу, деги эле мыкты инсан Абдували Акимбеков агайыбыз статус бүгүн студиябызда конокто. Ассаламу алейкум агай. Алейкум ассалам. Кош келипсиз. Кудай кушубак кылсын майрамыңыздар менен. Чоң рахмат агай. Бирге болсун. Келиңиз агай, алгач эли журтту куттуктап алыңыз. Жакшы болот. Ару таңдан алгачкы амандашып алалы. Ай көлелдин балдары саламдашып тоңалалы. Амансыңарбы барыңар, андан ак таңдай кызыл тилимден. Анча мынча балдарым, ак сөздүн элге жаялы. Кудай таалам кут кылсын шаарыңды майрамын. Анткенин адам атаң обене жаралгандан бир жака, 18 миң аламың таралгандан бир жака. Мына 30 кылым карачы, 21 жыл өтүп, шаарым турат кадимки. Сулайман тоосу суйкайып, ош биримди көрдүңөр. Күндө болуп жаңылык, кечеги көргөн бүгүн жок өзгөчө турат жасандым. Анткенин ош шаарым турат той жаңырып, суйкайган ошол кадимки сулуу жердин төрүндө. Те чоңалай алай бир жака, кадимкин ак бура суусу карачы шаркырап турат агылып. Анткенин эчен элдер келишкен, ооматтын кошко сагынып. Пайгамбар кадам таштаган, канчалаган карачы. Бу жердин аалымдарын баш болуп илим чөздү, лимпоздор такшалган. Болбосом эчен карачы, жакшылар келип омундай кадимкин кошту башкарган. Алымбек Курманжан даткалар баш болуп далай милдеттин аткарган. Ал эми Ордолуң Оштун шаарынын туулган күнү туугандар майрамдап жатат бүт өлкө. Маанайы жарык карачы, чакырдыңар мунеке чарчабай ырдап берелле. Анткени Куттун Оштун шаарында бир кезде тарыхты байкап олтурсаң, Ош бурбайың өстүргөн камманас бала чагында. Ошондон өткөн карачы далай араллап, элдерден түрдүгө уган, Мекеге барып калышса, кадимкин кошту тетиге, суйкайган Сулайман тоодон кадимки зыярат кылдың биде уккам. Көрсөң ошондой ыйык жерде биз, ооматтуу кыргыз төрдөбүз, экинчи борбор аталган эмгекчил ошол жерде биз. Анткенин ооматтын коштук түрүлгөн, кадимкин коштун шаарында ырыспайдай жан өткөн. Ошолордун карачын айтайын сөздүн дойдагысын, кадимки сүрөтчүнүн залкары, айтыйып атаңда өскөн. Болбосо жолондой болгон акындар, алардын айтууга менин акым бар. Кадимкин коштун шаарында пайры сайраткан далай комусту, болбосо атактуу чыккан комузчу. Айтпай койсок болбойт го, кадимкин атактын атаң болушту. Ал эми комузу менен кыягы жарашкан экен калкыңа, Саиттей болгон аталар сайраткан ырдын дагысын. Ал эми барпын ырчы жандаган, ошол балаң ырчы кадимге Оштун төрүндөн кырдап кетишкен. Ошолор биздин ардактуу жакшылар эмелем. Ал эми өнөр жака келгенде кече жандап калдык жанында. Айтылуу Токон Эшбаев Залкардын ошол бир элде, ошолордун жанында болбосом ошондой улуулардын сабында. Кечен Ашыралы Тууганбай акындардын дой жанында. Атам Буркан баш болуп, Замирбек ырчы каш болуп, кадимки Тайырбек төкмө жанында. Алардын алып батасын ак комуз колго кармадым. Эми айнанайым бу жерден айта турган балдарым, куттуу болсун барыңа кубанган элдин байрамың.
Ош биримди байкасам улуу жибек жол болгон, мунун тарыхы далай том болгон. Аны жазып бүтпөс кадимки байыртан ошол кадимки улуу жибек жүрүм төрүндө канчалаган карачы буягы дүйнөнүн ошол четинен. Дүңгүрөткөн карачы далай жандарың, алар көрүп кадимки Сулайман тоодой тоосунум. Болбосом жакшылыкка таң калдың, бу жерден ала допуң ак калпак, көп улук элдин балдары, булардын болуп жатат майрамы, 80ден ашуу кулут бар, алардын аман болсун жан жагы. Ал эми Алла Таала сактаса боло берет калганым. Ал эми жетекчиңер моминтип, жашкарыны топтоптур, жакында шайлап алдыңар. Акимбеков сыяктуу Маратбектей балдарды, кеткен Керимдинден өзгөчө башкача болгон сайраңы. Ал эми ушундай карачы жакшынакай сыйтөргө чакырдыңар, айтайын дагы да кандай болот ар жагы. Ал эми Ордолуң Оштун шаарында жашаган эл журт барыңа. Алла Таала карачың аруу таңдың атырды. Аламда канча жандар бар, Ош биримге дой батырды. Кана келгиле деп карачы эртелеп элдин баарысын койнуна барын чакырды. Менин да жаштыгым өттү карачы, азыр санап жатышат мына жанымда турган балдарым. Ойлонбой 35 жыл өтүптүр, көрсөң ушундай шаар карачы. Көкөлөттүн көстүрдү, көп максатка жеткирди. Шаардын келди карачы, жакшылардын баарысын ушул жерде биз көрдүк. Кадимки Абдырахманов генерал Алиевдей карачы жакшыларды биз көрдүк. Болбосом бу жердин элди башкарган атактуу элди карачы, бир кезде султандай болгон атактуу Кемеңгер-жан өткөнүн аларды жакшы билесиң. Ибраим султандын түштүккө кылган кызматы бүтүндөй түрүлгөн ошол эл билет. Жашкарың ошол тең билет. Сүйүнбаев келди деп кадимки Ошту башкарган канчалаган карачы, жакшылар шаардан чыгып такшалган, алар эл милдетин аткарган. Ал эми азыркы кезде карачың алмаздай ошол жакшыңар, алмаздай ошол башчыңар. Шаарга коноктун баарын чакырып, кадимге күнөстүн кошко жактырып, күнөстүн кошко тапшырып, анткени төрүңөрдөн ушинтип бакырдап сайрап берише мен үчүн болор жакшылык. Эми калган каткан кептерди жамаатыңардын баарына айта турган тилегим жашың менен каарыңа. Ошту үйдө ат коюп обаттын Оштун шаарында эмгектин элге кылгыла, эчен карачы эргиген далай талант бар. Алардын баарын элген экранга карачы момундай ырларыны сунгула. Эң негизгиси тилегим майрамыңар кут болсун. Кандай сөздүң айтсаңар даяр турам барыңар. Негизиң аман эсен тургулу. Бара келди. Чоң рахмат агай. Агай, негизи ушул азыр төгүп жатканыңызда ар бир сөз өзү менен өзү уйкашып, кантип келип атты. Сөз менен айтып бере алсаңыз керек. Албетте муну баягы айтуу кыйын. Негизи бул өнөр Алла Таала ошол кыргыз элине, казак элине ата кылган экен да. Эми башка улуттар деле бар, бирок бул негизи төкмөлүк өнөрдү мен бир эле мисалын айтайын. Залкар төкмөлөр устаттарыбыз Туғанбай Абдиев менен Замирбек Үсөнбаев айтып калат да. Биз Японияга бардык дейт, алгачкы Кыргызстандын күндөрү болду. Ана биринчи күн ырдап жатсак, силер сураптыр теге жетекчиден, булар эмне жаттап ырдап атабы деп. Анан жок, жаттаган жок, бизден укура ушундай деп айтса таң калышып мүмкүн эмес деп. Анан 9 шаар кыдырдык дейт, 9 шаарда бардыгында алар ошол билесиздер баягы синхронный перевод деп коет го, бизде тез алар япондор өнүккөн өлкөдө. Анан бардын котормосун которуп, анан 9-шаардан кийин анан келип, бул эмне деген элсиңер, бул каяктан, бул деген нерсе таң калып турат, ар бир жерде өзүнчө башкача ырдалат да. Бул негизи Алла Тааланын буйруган бизге шубагасы. Сонун агай, анан бүгүн Ош шаарынын күнү салтанаттуу майрам дегенде Ош шаары тууралуу биз эфирди дагы жалаң эле ушул Ош шаарын дактап, барктап, дал ушул деги эле Ош шаарынын кооздуктарына суктанып бүтө албай жатабыз. Анан сизге суроо салгым келет агай, алгачкы эле суроолордон. Ош шаарына келгениңизге канча убакыт болду? Сиздин көз алдыңызда Ош шаары кандай өзгөрдү деги эле Ош шаары боюнча кенен токтолуп өтсөңүз агай. Эми Ош шаары айта турган болсок, биздин жаштыгыбыздын көбү ушул Ошто өттү.
Мен 1987 жылы, азыр сиздер бу теледен көрсөтүп атпайсыздар, баягы Оштогу азыр Ырысбай Абдыкадыровдун атын койгон филармонияны. Дал ошол филармония 87 жылы ачылган. Ошондо бүт кыргыз журтунан мен деген залкарлардын баарын топтоп, чыныгы чыгармачыл адамдарды топтоп, анан кийин ошол жердин ошол улуу көчтүн катарында биз дагы иштеп калдык да. Насип буйруган экен. Ошол 87 жылы ачылган болсо, 88 жылы мен бул жака жумушка кирдим. Дал ошол жылдан бери жака мына Акбураз суусун татып, даамын татып, шаардын баягы шаңына шаң кошуп, ар кандай баягы ийгилигине, кайгысына, бардык жакшылыктарына күбөдөр болуп келебиз да. Биз эми шаарда жүргөн мезгилде, ал мезгилде аны салыштырып болбойт да азыркы мезгил менен. Чыныгы адамдык бийик сапат, адамдарда ушунчалык кенендик азыркы учурда чындап эле байкалат, баягы кең дүйнөнү кээде таратып атабыз да өзүбүз адамзат пенде. Ал эми ал мезгилде адамдар ушунчалык берешен, адамдар ушунчалык бири-бирине урмат сый, негедир бардыгы ушул бүт эле баары кененчилик эле да, дагы деле ошондой эле кененчилик. Бирок негедир баягы биздин улам жыл өткөн сайын, улам баягы доор алмашып, улам баягы биздин жаңы цивилизация деп коелук, же болбосо мына азыр бүт техниканын заманы болуп калбадыбы? Тез-тез илим өсүп, башка өсүп, техника өсүп, ал учурдагы көргөн көрүнүштүн көпчүлүгү жок. Улам жаңырып, күндөн күнгө мына шаарыбыз баягыда жапыс болгон болсо, азыр бийиктеп кеткени абдан кубантат. Шаарларыбыз, көчөлөрүбүз жаңырып, эл өзгөчө башка болуп, ал мезгилдеги кулк мүнөз менен азыр башкача болуп, бир өзгөрүп, өзүнүн ушул баралына келип, толкуп ташып турган чагы да шаардын. Эми ошол нерсенин баарын Кудай кут кылсын баарыбызга. Эң биринчи ушул мен айта турганым, ушул баягы 15 союздун мезгилинде өзгөчө тартып, өзгөчө маданият бар эле. Улуу кичүүнүн ордунда кыз балдар менен мындай жигиттердин, ата-эненин негизги эле жалпы ушул коомдо бир башкача нук бар эле да, идеологиябыз башка эле. Азыр эми кичине бир аз мындай тайыздап кеткендей, баягы сөздүн нугу, адам баркы, негедир бир маданиятыбыз ушундай тайыздагандай кээде сезилет магачы. Бул чындык да. Бирок баягы үмүтсүз бир гана шайтан да. Үмүтүбүз чоң, сиздерге окшогон момундай жаштар бар, келечегибиз алдында али. Биз болгону 30 кылым 21 жыл эми өткөрүп атабыз да. Буюрса алдында абдан ушул шаарыбыз кандай бийик деген болсо, биздин маданиятыбыз дагы, өнөрүбүз дагы, өлкөбүз дагы бийиктейт деген чоң ишенич бар да. Анан агай мисалы үчүн ошол чыгармачылык менен негизинен көп чет жактарга чыгып, же болбосо Кыргызстаныбызды түрө кыдырдыңыз дейли. Анан чет жактагылар ошол сизге Ош жөнүндө айтып бер десе, же болбосо деги эле ким болбосун Ош дегенде сиз үчүн эмне деген болсо кантип жооп бермексиз? Эми мен дүйнөнүн канча жерин кыдырсаң дагы көп жерлерди көргөн жайларыбыз бар. Чет жактар дейли, мейли мына биздин коңшу өлкөлөр, же болбосо мына СНГнын айрым жерлери дейли. Бардыгына салыштырып көргөндө, негизинен башка өлкөлөрдө канча кооздоп, канчалык баягы ашемдебесин, канчалык сыпаттабасын, баары бир айланып келип эле негедир касиеттүү Ош шаары ар кайсы тарабынан киргенде негедир ушунчалык бир адамзатты күткөндөй сезилет мага. Аябай Ош пирим көп күтөт, мен байкайм да. Ушунчалык улуулугу бар, бул жерде кандайдыр бир чоң касиет бар Ошточу. Ошто береке бар. Маселен, Оштон чыгып эле башка бизден эле ушул 6-7 дубаныбыздын башка шаарларын же башка жерлерге кыдырсаң, баары бир кандайдыр бир Ошто ушунчалык береке, Ошто ыйман, Ошто бир жакшылык нерсе ошол төгүлүп турат да. Маселен, Меккеге баргандар көп айтып жүрөт. Бизге эми ниетибиз бар, буйрса насип кылса барып каларбыз. Ошол жака баргандарын көп айтат. Маселен, кайдан келдиң десе, Сулайман тоодон, Ош пиримден келдик десе, өзүңөрдө Мекке турса деген сөздөр көп болот экен. Демек бул улуу жер, касиеттүү жер. Ошондой улуу жерде улуулук, сулуулук дайыма сакталып турушун каалайм да. Мисалы Ош пиримде эч ким мисалы Ошту мен ушул күнгө чейин Оштун сулуулугуна, Оштун касиетине, Оштун ушундай берекесине бир дагы адам мындай кыя өтө албай, бир дагы адам Ошту ушундай жок мындай деп
терс көрүнүштөрүн айткан угул этмин да. Бекеринен айткан эмес, баягы Байдылдасарына койтун деле ырлары бар го, бардыгынан ошсон деп. Анан дагы агай азыр айтып калбадыңызбы, кыя өтө албай депчи. Анан сиз деги эле Кыргызстандын маданиятынын өнүгүшүнө аябагандай чоң салымыңызды кошкон инсансыз. Анан баягы көпчүлүк чыгармачыл инсандар, мисалы Борбор калаада бизде дагы да болсо мүмкүнчүлүктөр көп деп ошол жака мындай ыктап кеткендер деле болот. Анан бирок сиздин баягы Ош шаарында жүрүп, ушул жакта Ош шаарынын өзүнүн бир кайсы бир кармап турган, сизди кармап турган кайсы бир нерсе сөзсүз түрдө болду да агай. Албетте, мен мисал үчүн Бишкекке барсам, ашып барса 3 күн же 4 күн жүрөм, ашып эле барса 5 күн жүрөм да. Мисалы негедир аяктам, негедир мындай бир кысылып кетем, башка болобу, бирок Ошту тартып турат. Себеп дегенде, бул негедир кут, ырыскы, береке менин насибим ушул жерге такай байлангандай сезилет. Себеп дегенде, менин устаттарым, өзүм атам Буркан Ырчы, Ашыралы, Туганбай Абдиевтер ушул көп айтканда, бул кишилердин айткан сөзү мени Бишкектеги филармонияга да чакырган бир учурда. Рамалык Залкар жазуучу Көчкөн Сактанов атайын келген Бишкектен. Баягы биздин дагы бир Залкар инсаныбыз Акын Токтосартов атайын филармонияга чакырткан экен. Ал киши министр, маданият министри болгон, филармонияны жетектеген. Бирок ошондо негедир мен атам Рамалык чалып ушундай чакырып атат десем, жок балам, Ошто эле касиет бар, Оштон бактыңды, Оштон абериңди, Оштон ушул бир өзүңдүн ордуңду табасың деп. Далы ошол сөздү Ашыралы Айталиев, Туганбай Абдиев дагы айтканда, көрсө алар жаңылган эмес экен. Эстекке ошол Ашыралы Айталиевдин айткан сөзү бар мага. Балам Ошто эле жүрө бергин деп устатым да. Оштун Ашыралысы да сенсиң, Эстебеси да сенсиң, Замирбеги да сенсиң, же башкасы да сенсиң дегендей бир таризде сөз айтканда, көрсө, демек калкка бир кандайдыр бир ушу кызмат кыласың, ошолорго эмгек кыласың, өнөргө эмгек кыласың дегендей таризде алардын ишеничи бар окшойт. Эми агай, мен ошол сизден Актаңдай акындар ордосу боюнча негиздөөчүсү катары өзүңүз да эфирден сырткары айтып калдыңыз. Бизге 20га толуп калды ал тараптан депчи. Ушул боюнча токтоло кетсеңиз. Бул эми төкмөлүк өнөр кыргыздын жаралганда кан жанына жаралган өнөр да. Те Романдын ырчуулунан бери жака. Анан ушул филармонияда иштеп жүрүп 91-жылы 30 жыл болду, мындан 30 жыл илгери. Эстебес Турсуналиевдин 60 жылдык мааракеси болуп, Кыргызстан боюнча 60 акын качканбыз. Алгачкы жолу мен ошондо баягы Көлдүк, Залкар, Манасчы, Төкмө, Касманбетов, Сапарбек аксакал менен айтчы. Мен такай маңдайымда ушул жалаң Залкарлар, Тайырбек Төкмө, Туганбай Абдиев ушундай бир чоң улуу акындарга туш болгонмун да. Көрсө алардын шыбагасы, алардын ошондой бир жакшылыгы буйруган экен. Кийин 92-жылы чоң айтыш өттү. Боз-жорго коюп, анан кийин түз эфирде алгачкы ошол Амантай, эң жашыбыз Амантай болуп, андан улуураак мен, Майра Керим кызы, Козукеев, Абдулда Нуралиевтер болуп, бүт дөш аанын баары ошол 92-жылы Боз-жорго коюлганда чоң айтыш болгон. Ошондо мен жүрөгүмө кандайдыр бир ушул өнөрдү бир жандандырып алып кетсек болот экен дегендей ой пайда болуп, анан Актаңдай акындар ордосун уюштургам. 94-жылы. 27 жыл болот. Ал эми ошол жылдан бери жака ошол кыргыздын дөш аалары бар, ошол Ашыралы Айталиев, Эстебес Турсуналиев, Замирбек Усенбаев, Туганбай Абдиев, бул жактан биздин кадимки бал тилдүү барпапыбыздын шакирти Тайырбек Төкмө, Султан Боролдоев деген устатым бар эле. Ал кишилер Токторбай Жунусов, Ысак Барпиевдин кыскасы койчу бүт кыргыздын мен деген ушу дөш ааларынан Акбаталы Актаңдайды ачканбыз да. Көрсө жаңылбаптыр, биз арадан 27 жыл өтсө, кийин Ошто ушул Ош 3000 мамлекеттик теле радио компаниясынын башкы мүдүрү болчу. Ал киши мыкты инсан эле, өтүп кетти, жайы жанаттан болсун, Бердибек Матсаков деген. Анан ушул агайга келдим, агай ушундай долбоор бар эле, мен акындардын ордосун уюштургам. Анан Актаңдай телекөрсөсүн уюштурсак деген ой бар деп сунушумду кылсам, жок дебей абдан керектүү
көрсөтүп экен деп. Мына 20 жыл билинбей өтүп кетти. Башында кээ бирлер айтып жүрдү, бул кандай болот, келечеги кандай болот, 2-3 ыр менен эле бүтүп калабы, же андан кийин дагы түгөнөт дегенде адамдар болду. Бирок элдин уучу кур эмес экен да, аябай көп экен, өнөр адамдары көп экен, элдин ичинде катылып жатат экен. Мына жакында эле алтын комуз өткөргөнгө чейин ушундай бир бийик деңгээлге, эл аралык деңгээлге чыгара алдык да. Жаш агай, анан деги эле ушул Актаңдай акындар ордосунан нечендеген таланттар тапталып чыгып келе жатат. Анан өзүңүз да айтып калдыңыз, алтын комуз байгеси өтпөдүбү жакында эле агай? Кыргызстан боюнча менимче бардыгы өзгөчө кызыгуу менен көрүп, өзгөчө колдоп турду деп айта алабыз. Анан ушул боюнча айтып өтсөңүз агай. Бул канчанчы жолу уюштурулуп жатат? Алтын комуз байгеси, туура айтасыз. Актаңдай телек долбоорунун алкагында, ушул Актаңдай акындар ордосунун алкагында алтын комуз байгесин 2015 жылы биринчи жолу биз баягы нукура ушул эле комуз, ушул комузга алтындан ширетип, ичегиден кыл тактырып, ушундай кылып туруп 2015 жылы мына Сулайман тоонун этегинде биз алгачкы жолу 32 акын айтышып, ош пишкек телемоз кылып элтерден. Анан 32 акын калыстар эл ошону таптап берип, ошонун ичинен Козыкеев Рахматулла азыркы ушул кыргыз эл акыны ошол инсан утуп алган да. Анан арадан 6 жыл өтүп дагы биз ошону дагы алып чыгалы деп. Мен санаалаштарым, пикирлештерим бар, алтын комуз байгесин уюштурууда. Актаңдай телекөрсөсүн ушул уюштуруп келсек, биздин ошол учурдагы жетекчибиз, эл теринин жетекчиси, башкы директору Айтиева Максуда Жанбековна сунуш кылып калды. Абдыбали эке, ушуну бир алтын комуз деп мындай бир кубок кылып бир чыгарсак кандай дейсиз деп, өзгөчө кылып деп. Анан макул көрдүк. Ошол учурда эле биздин Ошто чыгаан меценат агайыбыз бар, ишкер, мыкты инсан. Ниязбек Айбашев агабыз. Ал киши айтып калды, анда муну кубок кылбай эле кадимки эле ушул комуздан жасап берсем кандай дейсиңер? Ошонун баардыгын чыгымын мен көтөрөйүн деп бүт алтындан ширетип, негизги ошол кишилер идеялаш, баягы авторлош ошо кишилер да. Анан алтын комузду жасатып, алгачкы жолу Борбордук Азияда биринчи жолу алтын комуз тапшырдык да. Ал эми быйылкы жылы биз алтын комуздан 2-ни жасады. Нияз абам айтып калды, Абдыбали, келем ушул комузду 2-өн жасайлы. Бирини кадимки улуттук музейибизге коелу. Муну баардык ушул биздин жаштарыбыз болобу, улуу муундар келет, чет жактан элдер келет. Кыргыздагы алтын комуздун баркын ошол жерде көрүп, биздин ата бабалар ушундай аздектеп ушуну алтынга ширеп комузду туу туткан экен дегендей таризде ушундай бир ала жүрсүн деп. Анан экинчисин баягы төкмөлөргө койдук. Биздин Кыргыз Республикасынын президенти Жапаров Садыр Нуркожоевичке атайын мен кат менен кайрылдым коомдук фондунун атынан. Ал киши ушул 500 000 атайын бөлүп берди. Ош шаардык мэриясы 50 000 берди. Кыргыз Республикасынын президентине караштуу Ош облустунун ыйгарым укуктуу өкүлү биздин ошол Зиядин Исламович өзү баш болуп, ал инсандар 100 000 бөлүп берди. Кыскасы эл журт менен шаң менен абдан сонун мына 40 акын келип айтышты. 2 күн айтыш болду ошубузда. Анан ошол 40 акын ичинен 14 акын негизи баягы экинчи турга өтмөк. 14 акын ичинен Баян Ахматов деген жигитке ушул алтын комузун буйруду да. Насип кылды, алды. Ал эми канатташ казак элибизден 3 акын келди атайын. Алар биздин ушу майрамыбызды куттуктап, Актаңдай телекөрсөсүнүн 20 жылдыгы, Ош шаарынын майрамын утурлап, мамлекеттик тил күнүнө, эгемендүүлүккө арнап өткөрдүк да. Демек бул дагы уланат буйруса. Мен ойлойм, канчалаган акындар, азыр залкарларыбыздын баардыгы, ушул төкмөлөр ушунчалык кубанып турган чагы да. Кийинкисин биз ушу көлдө уюштурсакпы деген да ниетибиз бар. Көл жээгинде буйруса, кийинки алтын комуз байгеси ошол тарапта болот турган. Буйруса. Эми агай өзүңүздүн жеке чыгармачылыгыңыз боюнча, ырчылык, оюнчулук жаатынан да сурагым келип атат. Сиздин өзүңүздүн репертуарыңызда Кыргызстаныбыз, Ошубуз жөнүндө дагы мыкты чыгармалар бар экендигин билебиз. Ооба. Анда келиңиз, эми Оштун туулган күнү болуп атканда, Ошту ырдабасак, болбосу. Эми мен ушул чын-чынына келгенде маркум жана мен ырдап өтпөдүм. Султан Ибраимов кезинде атай өлбөптүр деп ушундай бир чоң кубаныч менен биздин атабызды, мен атам Бурхан Акимбеков өзүнчө бир өзгөчө мукам үндүү, чыныгы
талант болгон инсан, улуу инсан болгон. Кезинде атабыз ошол Мыскал Өмүркановалар менен ошол эле улуттук филармониябызга барып, ошолор менен аралашып иштеп калганда чоң энебиз баягы эң кенжеси болгон да. Аны ошол жака кетип калбасын, башка болбосун деп баягы кара кагаз деп коюп, телеграмма жазып, анан кийин апаң өлдү десе, апасы өзү жазат да. Атам айылга келсе ошо бойдон жөнөтпөй коет. Кийин анан Султан Ибраимов Чоңгулайга барып калып, бир ырдап калса, анан ошол жерде аябай атай өлбөптүр деп кийин көз өткөнгө чейин ушул ардактап даңктап жүрдү да. Анан атабыздан үйрөнгөн өнөр, устаттардан үйрөнгөн өнөр, Залкар Рыспай агабыз, Токон Ишбаев, Жолдошбек Мамажанов, Апаз Жайнаков сыяктуу негизги чыныгы залкарлардын катардаш жүрүп калдык да. Анан баягы акыл ошат, сынык жугат дегендей жугуп ошол бир топ обондорду, атам дагы мыкты обондорду чыгарчып, анан ошол мыкты обончолордун жанында жүрдүм. Оштун 3000 жылдыгына карата бир далай обончу, ырчы аткаруучулар обон жаратышып, сөз жазышып, анан ошондо мен өзүмдүн жердешим мыкты кыргыздын чыгаан акындардын бири Садык Габаев деген жигит бар эле. Садык Габаев санаттан дабай Ош берим жөнүндө жаз десем, анан Ошко абдан сонун сөз жазып берген. Мен обон жараттым, ошону ырдап берейин. Бүгүн майрам куту болсун сиздердин майрамыңыздар менен. Есепсіз атып жарықтан, едеген ордыны тарықтан, сағынышым ой, Сулайман той, сан қылым сапар арытқан. Сулайман тоң ошарым ой, сан қылым сапар арытқан. Курман жан датқа там берген, Алымбек элдепи жан берген, керемет ой, кемеңгер той, кем экен ошуму кай жерде. Керемет ой, кемеңгер той, кем экен ошуму кай жерден. Кумбаттуу Бабыр жайкылган, уш десем кандай кайтылган, атыңдан ой, затыңдан ой, албанжылы көзгө тартынган, атыңдан ой, затыңдан ой, көп кылым жомок артынган. Байлаган чыгыш батыштын, байыркы жибеки жолушун, ошарым ой, Сулайман той, сүйүктүн ыйыкы конушун, Сулайман той, ошарым ой, сүйүктүн
кылык болушун көп кылымы жашап болушун. келді. Агай. Мықты сонун аткарып болду агай. Агай студиясына келип, мыкты төкмөлүгүңүздү, чыгармачылыгыңызды, ырчылыгыңызды аркалап сонун аткарып бердиңиз, ыраазычылык билдирелим. Жогоруда бизден Ош шаарын агай төкмөлүк менен куттуктаган болсоңуз, эми өз сөзүңүз менен куттуктап кетиңиз. Жалпыңыздарды чакырганыңыздарга биринчи сиздерге чоң ыраазычылык. Майрамыңыздар кут болсун. Сиздерге дагы чыгармачыл ийгилик каалайм. Ал эми экранда көрүп отурган жалпы эле ушул Ош ТВнын кызматкерлери жамааты менен биргеликте жалпы Ош шаарындагы мекендештерибизди, замандаштарыбызды чын жүрөктөн куттуктаймын. Биздин Жети Дубан калкыбыз Хамманастын эли, ошол Хамманас туу туткан биздин Ош Пиримдей, Ош шаарыбыздай улуу сулуу жерибиз, Жети Дубаныбыз дайыма көздүн карегиндей сактап, ал элибизде дайым шаң болсун. Бүгүнкү майрам салтанат баарыңыздарга кут болсун. Кылым жашай берсин, кылым ичинде биз аман бололу, алдын көздөй жылып аман бололу. Бар болуңуздар. Чоң рахмат, ыраазычылык билдирели. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бизде Кыргыз Республикасынын мексирген артисти Абдували Акимбеков агай студиябыздын коногу болду. Ал эми биз болсо көрсөтүүбүздү алдыны көздөй улантабыз. Сиздер үчүн мыкты чыгарма, Ош шаарыбыз үчүн ырдалсын. Андан соң кайрадан көрүшөбүз.